Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн силер менен кыргыз тили сабагында жат жазуу жазабыз. Жат жазуу жазганда туура, катасыз, сулуу жазганга аракет кылабыз, кунт коюп угабыз. Жазуу ишин баалоо менен да таанышып алгыла. Бүгүнкү числону жазгыла. Тема күз. Алгач текстти бир сыйра окуп берейин, андан кийин жаза баштайбыз. Күз. Жай мезгили өткөн соң күз айлары башталат. Күз мезгилинде салкын шамал сого баштайт. Күндүн ысыгы кайтат. Күн кыскарып, түн узарат. Бак-дарактардын, өсүмдүктөрдүн жалбырактары саргаят. Дыйкандар эгин-тегиндин түшүмүн жыйнашат. Пахта терилип, кызылча, картошка казылат. Малга коро, сарайлар салынып, тоют камдалат. Жайлоодогу малдар кыштакка түшөт. Демек балдар, биз жат жазуу жазып аткан учурда йоттошкон тамгаларга, созулма үндүүлөргө, ошондой эле кос сөздөргө маани берип жазабыз. Мисалы, эгин-тегин, бак-дарактар деген сөз бул кос сөз катары жазабыз, Биринчи сүйлөм жазабыз. Жай мезгили өткөн соң күз айлары башталат. Жай мезгили өткөн соң күз айлары башталат. Күз мезгилинде салкын шамал сого баштайт. Күз мезгилинде салкын шамал сого баштайт. Күндүн ысыгы кайтат. Күндүн ысыгы кайтат. Күн кыскарып, түн узарат. Күн кыскарып, түн узарат. Бак-дарактардын, өсүмдүктөрдүн жалбырактары саргаят. Бак-дарактардын, өсүмдүктөрдүн жалбырактары саргаят. Дыйкандар эгин-тегиндин түшүмүн жыйнашат. Дыйкандар эгин-тегиндин түшүмүн жыйнашат. Пахта терилип,
кызылча, картошка казылат. Пахта терелеп, кызылча, картошка казылат. Малга коро сарайлар салынып, малга коро сарайлар салынып, тоют камдалат. Тоют камдалат. Малга коро сарайлар салынып, тоют камдалат. Жайлоодогу малдар, жайлоодогу малдар кыштакка түшөт. Кыштакка түшөт. Жайлоодогу малдар кыштакка түшөт.